Үч тарапка бөлүнүштү менин тарапташтарым. Биринчи тарап, бул эң мен жаман көрүп калган адамдарга кирет, анткени сатылдың деген сөздөр чыгып атат, андай мындай, короче, ушул. Экинчиси, бул баягы бекер кылыптырсың дегендер. Эми үчүнчүлөр, эми албетте, алар баягы эле мени колдогондор, мени түшүнгөндөр да. Айтайын дегеним, үчөөңөргө тең бүгүн жооп бергенге, азыр жооп бергенге аракет кылам. Биринчилер, сатылыптырсың дегендер, сөздөрүңөр аябай катуу тийип атат. Сатылыптырсың деген сөз абдан начар сөз экен, чынымды айтсамчы. Силердин антип айтканга акыңар да жок. Же болбосо эмне, мен Не сахар долбоорун баштап атканда силер мага жардам берип, жанымда жүрүп, элдер менен кырылышып, мен көргөн көргүлүктөрдү көрдүңөр беле, сатылдың дегендей. Кашыктап чогулткан баркыңды чакалап төгүп атасың дегендерге, ал менин баркым, аны мен чогулткам. Мен элиме жардам берип жүрүп, аны өзүм чогултуп алгам, өзүм билем эмне кылам, кашыктап төгөмбү, кандай кылам, ал дагы менин ишим да. Анан сатылды деп айтып атасыңар, эч кандай акыңар жок антип айтканга.